Ассаламу алейкум, урматтуу Instagram катталуучуларым. Саламатсыздар, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү. Сиздер менен азыр түз эфир жүргүзүп атабыз. Instagram'дан жана YouTube'дан эки жакка кайрылып жатам. Бүгүн өтө бир маанилүү тема боюнча сүйлөшөбүз. Бул бизди жыйынтыкка жеткизүүчү, ийгиликке жеткизүүчү, анан мындай күн сайын жасасаң бир чындап эле результатка жеткизүүчү бул дисциплина. Мына дисциплина жөнүндө биз толук кандуу маек курабыз дагы. Мен сиздерге бүт кантип өзүм жыйынтык жарата алдым, ошол техникалар менен бөлүшөм. Анда эмесе сиздерге бүт эле жакшы угулуп атса, ар бириңиздерден сураныч, атыңыз ким, кайсы жерден жазып атасыз, комментарийге жазып коюңуз. Чолпон дейт, Бишкек дейт. Анда эмесе жакшы эле угулуп атыптыр Кореядан. Анда эмесе чындап эле көп адамдардын потенциалы чоң болот да. Мына төрөлгөндө эле ар бир бала таланттуу болуп төрөлөт. Эмнеге дегенде элестетиңиз, бул сиздин урпактарыңыз, түпкү ата тээңизди карасаңыздар, акырындан мына күчтүү атаңыздын баласына эң күчтүү гендер өтөт, анын баласына дагы күчтүү гендер өтөт. Ошентип отуруп, кылымдап отуруп, сизде эң мыкты гендер уже бар да. Сизде бүт таланттар болот, күчтүү тараптар болот. Бирок бардыгыбыз мына тарбиядан, айлана чөйрөдөн, билим алуудан, жашаган ошол чөйрө, шаардагы же айылдагы ошонун баарын элдерди көрүп атып, аларды туурап атып, бир нерсени өзүбүзгө өздөштүрөбүз да. Көз карашты өздөштүрөбүз, кыймыл аракет, ой жүгүртүү ошонун баарын өздөштүрөбүз. Ошонун негизинде кыймыл аракет жасайбыз, жалкоолонобуз, ошентип өзүбүздүн потенциалыбызды 100% эч качан чыгарбайбыз да. Көп болсо өзүбүздүн потенциалыбызды мына 5, 6, 10%ке жетпегендей эле чыгарабыз. Чындыгында 100% потенциалын чыгарган адамдар өтө мындай атак даңкка, финансовый свободага, чоң жыйынтыктарга жетет да. Ушунун баарын ар бир адам дисциплина аркылуу жетсе болот. Эмнеге дегенде мен мына чоң адамдар менен иштештим, чоң адамдар менен даже китеп жазыштым. 7 ирет Кыргызстандан чыккан дүйнөлүк бокс боюнча чемпион Орзубек Назаров. Мына ал профессионалдуу жетишкендигине бир дагы биздин ушуга чейин бир дагы мушкер, спортсмен жете элек да. 7 жолку дүйнөлүк бокс боюнча профессионалдар арасында чемпион болуп атат да. Ошол бала чагынан баштап айтканда, мына мен где-то 7-8 жашымда бокска бардым дейт, бир нерсени түшүндүм дейт. Мына мисал үчүн канчалык адам кичинекей кезинде таланттуу болсо, эгерде аны улантып, дисциплина менен ошол күчтүү тарабын күчөтүп аракет кылбаса, анда ал артта эле калат дейт. Эмнеге дегенде кээ бир бала таланттуу болот, менин колуман бүт эле оңой келет экен деп, мен кылбай деле койсом болот, булар мына ушинтип эле араң-араң кылып атышат, аларга караганда мен күчтүүмүн деп, өзүн слабыйлар менен сравнивать этип алат экен да. То есть булар кыла албайт, мен кылып атам. То есть балким сиздер деле ошондойсуз да. Менин результатым мында, тигилерди карасаң, алар вообще эле эчтекеге жете элек. Мен моунча китеп окуй идим, тигилерди карасаң эчтеке окуй элек. Мен тамак аябай жакшы жасайм, тигилердин колунан деле келбейт деп, постоянно өзүбүздү слабый адамдар менен салыштыра берет экенбиз да. Ошентип күчтүү тарабыбызды эч качан өнүктүрбөйт экенбиз. Анан бир учурда карасаң, мына 5 жыл өтөт да. 5 жылдан кийин жанагы таланты жок болсо деле бирок аракет кыла берген, сизден уже ашып өтүп кеткен болот да. Результаттары менен, финансысы менен, башка көзгө көрүнүктүү бир жыйынтыктары менен ашып өтүп кетет. Ошондуктан просто талант бул ресурс, бирок аны колдонбосо, ал эскирип жок болот да. Ал жанагы талант, жөндөмдүүлүктөр бул жанагы самозатачивающий инструмент сыяктуу да. То есть эгерде бир инструмент менен көп колдонсоңуз, ал курч болот да. Мисал үчүн күрөк менен деп. Баягыда мен жабык өнүгүү клубубуз бар, ушул мисалды келтиргем.
Мисал үчүн сиз кичинекей огородуңузду касып иштеп ошол күрөк менен колдонсоңуз, күрөгүңүз дайыма курч болот да, мындай жалтырап, курчунан прям жалтырап турат да. Сиз мисал үчүн айдабай колдонбой ошол күрөгүңүздү сарайга коюп койсоңуз, уже 4, 5, 6, 7 айдан кийин дат басып, уже эч нерсеге жарабай мындай мокоп калат да. Анан кайра ал курчуш үчүн же болбосо жер касып иштеп башташыңыз керек, ошондо курчуйт. Же болбосо отуруп алып өгө менен курчутушуңуз керек да. Ошондой эле адамдын жөндөмдүүлүктөрү жана таланттары. Эгерде мен талантливый, мен кыйынмын деп ушинтип өнүктүрбөй койсо, анда бат эле унтулат, мокойт эчтекеге жараксыз болуп калат да. Сиз ошентип жалкоолонуп диванда отургуча башка адамдар күчтүү тараптын өнүктүрүп, сизден дайым мындай алыс, узакка ашып кетет, сиз аларга жете албай каласыз да. Ошон үчүн жөн эле тигил мотивация дегенден алыс болгула. Анткени мотивация аябай мындай убактылуу да, мындай максимум 1 саат, максимум 1 күн, максимум 2 күн, 3, даже 1 жумага чейин созулушу мүмкүн. Бирок дисциплинаны силер подключать этмейинче мотивацияңыз бесполезный да. Убактылуу барасыз, мотивация аласыз, бирок дисциплинаңыз жок болсо, көзгө көрүнүктүү чоң жыйынтык жасай албайсыз. Ошондуктан дисциплинаны кантип ошо дисциплинага келебиз дегенде, мен сиздерге эң биринчи сунушту айтам. Действительно сиз каалаган, сиз действительно ошол нерсеге жетсем бактылуу болом, көпкө чейин рахат алып ошо менен алектенем деген конкреттүү максат керек да. Мисал үчүн көп айтат да, мен азыр акча иштеш үчүн, жан багыш үчүн азыр ушул жумушту кылып атам дейт да. Анан мен айтам, дароо эле ал жумушуңду тыштап салып, тиги жака барганда эле туура эмес, ушул жумушуңду кыла бер, жан багыш үчүн. Бирок действительно бул тараптан күчтүү болом, эксперт болом же бизнес жасайм десең, ушул тармагына жок дегенде күн сайын 1-2 саат убакытыңды бөл. Эгерде 1-2 саат убакытыңды бөлбөсөң, анда даже асмандан сонун мүмкүнчүлүк түшсө деле сен аны колдоно албайсың да. Ийгилик эмнеден жаралат? Мүмкүнчүлүк менен пайдалана турган учурда ийгилик жаралат да. Анткени эртең менен адам турганда эле уже миллиондогон мүмкүнчүлүктөр болот экен, бирок ошол кайсы деңгээлге өзү жете алды, ошол мүмкүнчүлүк менен пайдаланыш үчүн өзү кандай деңгээлге жете алды да. Мисал үчүн эртең эле сизге бирөө чоң компанияны жетектейсиң десе, сиз сүйүнөсүз, бирок даяр эмессиз да, аны жетектей албайсыз. Ал компанияны банкротко алып келесиз да. Ошондуктан баардыгы күнүмдүк аракеттен, күнүмдүк дисциплинадан гана турат да. Мисал үчүн 10 күндүк онлайн курста бизде пошаговый сабак бар, ал жакта мен убакытты туура бөлүштүрүү боюнча, приоритет боюнча өзгөчө бир сабак жазгам да. Эгерде кыскача айта кетсем, ар бир адамдын убакыты мындай приоритеттерден турат да. Муну кылса болот, муну кылыш керек сөзсүз, муну кылбай койсоң эч нерсе өзгөрбөйт, муну кылсаң узак мөөнөттө, то есть 1 жыл, 10 жыл аралыкта жакшы результат берет, бирок дароо эле сага результат бербейт, бул бара-бара чоң результат берет да. Ошол маанилүү иш аракетти адамдар жазабайт. Эмнеге? Анткени ал срочный эмес. Бул срочный эмес, бул күтүп турат, кийин деп туруп ал нерсени жазабай коет дагы, ошентип артта кала берет да. Же болбосо ден соолугунан аябай мындай алсыз болуп калат. Мисал үчүн көп адамдар доктурга качан кайрылат? Качан уже турбай калып, уже болбой калганда анан кайрылат экен да. Это уже өтө оор болот. Убакыттан да көп алат, акча каражаттан да көп алат. Ошол ден соолугу мурунку жакшы калыбына келеби, келбейби, бул еще вопрос да. Эгер ошону алдын ала алганда, то есть хотя бы бир жарым жылда бир жолу барып анализ тапшырып, ден соолугун байкап, жанагы ден соолукка зыян келтире турган нерсени токтотуп, мисалы үчүн алкоголду ичмей, тамеки чекмей дегенди токтотуп, күндө эртең менен болгон 10 эле мүнөт физзарядка жасаганда, ушул эле нерселерди жасап турса, анда ден соолугу бекем болмок да. Анан такыр эле жатып калып, операцияга чейин бармак эмес.
Бул ден соолук боюнча да. Хотя ошол азыр сен байкабайсың, ал кийин какой-то убакыты келгенде деп жүрө бересиң, бирок ошол ден соолукка кам көрүү өтө маанилүү да. Экинчиден билим алуу. Аябай чоң бизнесмендерге деле сабак бердим. Алар бизнестен депутаттыкка талапкер болуп, ушул саясатка барам дегендер да. Анан бир нерсени оңой жеткиликтүү сөз менен түшүндүрүп атсаң деле уже мээсине кирбей атат да, анткени мээси катып калган болот. Өмүр бою тигил акча мынча, бирөө мага мынча карыз, мен ал адамга мынча берешем бар деп ошону эле ойлоно берген дагы эч кандай билим алууну токтотуп койгон. Анан билим алууга келгенде уже мээси катып калган дагы эч кандай билим уже мээсине кирбей калган. Эгерде күнүнө жок дегенде бир 20 мүнөт китеп окуп атканда, жок дегенде 20 мүнөт китеп окуп койгондо мээси аябай жаш болмок, билим алуусу эч качан катымак эмес да. То есть татаал бир нерсени түшүндүрүп берсең деле мээсине кирмек. То есть мээси жакшы иштемек да. То есть бул эки билим алуу өтө маанилүү. Бизге кадимкидей мындай жарык болуп берет, караңгыда жарык болуп берет. Көз карашыбызды кеңейтет, билим аркылуу мурун көрбөгөн жүргөн мүмкүнчүлүктөрдү көрө баштайбыз да. Бирок азыр билим алуу дароо эле сизге результат алып келбейт, ошон үчүн сиз муну жазабайсыз да. Бул күтө турат, кийин деле алам, кийин деле окуп алам деп күнүмдүк ишиңизди жаза бересиз дагы, 10 жылдан кийин уже артта калып калганыңызды өзүңүз сезип көрө баштайсыз. Бул экинчи билим алуу да. Үчүнчүдөн жакшы мамиле куруп сактап калуу. Мисалы үчүн кээ бир адамдар менен мындай кабардар болуп туруш керек да. Ден соолугун сурап, колуңузда бир нерсе болсо аны менен бөлүшүп, туулган күнүн эстеп калып, эскертип айтып туруп, ушинтип мамилени кадимкидей мындай сактап туруш керек да. Бизде кандай? Биз колубузда бар жыргал моментте адамдарды унутуп калабыз, өзүбүз жыргап коротобуз, керексиз жерлерге тааныбаган адамдар менен өзүбүздүн жыргалчылыгыбызды ойлоп, ушинтип маймаңдап жүрөбүз да. Анан түйшүк түшкөндө эле ошол адамдарды, мурун жардам берген адамдарды эстейбиз дагы, ошолордон кайра эле жардам сурап кайрылабыз да. Анан тигил адамдар деле ойлойт да, мунун колунда бар жыргап жүргөндө мен такыр эле унутуп койду, эч кандай мамилени алып барып жүргөн жок. Анан башынан түйшүк түшкөндө эле мага келди деп жаман көрөт, уже жардам бергиси келбейт да. Ошон үчүн сизге ким жардам берди, кайсы адам сиздер үчүн маанилүү, ошолорду дайыма эстеп жүрүшүңөр керек, мамилени сактап турушуңар керек да. Азыр деле сиздин телефонный контактта балким 200дөй номер бар, бирок ошонун 10 эле адамы действительно сизге жардам берип, мамилени жакшы түзгөн сиз мененчи. Бирок ошол 10 адамды сиз унутуп калгансыз да. Азыр бул эфир бүткөндө хотя бы ден соолугун сурап коюңуз, ушул да сиздерге жакшы фишка болсун да. Мына үчүнчүдөн мамиле жөнүндө айттым да. Төртүнчүсү бул дагы өтө маанилүү. Жаңы жөндөмдүүлүк, жаңы өнөрдү үйрөнгөндөн эч качан эринбеш керек да. Бир жаңы өнөр үйрөнө бериш керек. 3 айда бир жаңы бир өнөр үйрөнүп койсоңуз болот. Мисалы үчүн коронавируска чейин эле мен көп жеке ишкерлерге, бизнесмендерге айтчумун. Бизнесиңерди онлайн кылгыла, жок дегенде Instagram страницаны акырындан жүргүзүп, контент чыгарып, элдин көңүлүн алып баштагыла деп айттым, 1000 жолу айттым. Вообще мейлерине кирген жок да. Анан коронавирус болгондо бүт офлайн точкалар жабылып, ошонун баары кийин мага кайрылды. Чыңгыз, сен чын эле айтып турсуң, көрсө ушуну үйрөнүш керек турбайбы? Эми үйрөнөйүн дейт. Менин уже убакытым жок да, анткени башка проекттер менен алек болуп баштагам. Ошон үчүн убагында заранее ошонун баарын ала кетиш керек да. Өнөр үйрөнө бериш керек. Ошол SMM контент чыгарып, соцсетти жүргүзгөндү үйрөнөсүзбү, же болбосо компьютерный грамотность үйрөнүп аласызбы, же жок дегенде вожденияны үйрөнөсүзбү. Мына мен мисалы үчүн вожденияны студент кезимде үйрөнүп алгам да. Бир убакытым пайда болгон, бул болгону тигил ошондо 6000 сом болчу вождениячы. 6000 сомго үйрөнүп алайын, кийин пайдасы тиет деп право алып койгом да. Бирок машинаны университетти бүткөндөн кийин жеке ишкерлик менен алектенип 3 айдан кийин гана машинаны алдым да. Ошондо
3 жылдан кийин гана машинаны алдым. Бирок правам бар болчу, пайдасы тийип, ошентип оңой болду да. Көп адамдар кандай кылат? Иштей берет, эч кандай праваны албай жүрө берет. Анан даже права албай туруп машина алып алгандар бар экен да. Азыр тем более права алыш өтө кыйын болуп калды, өзүңөр билесиңер да. Даже связь менен, акча менен права ала албайсың ужечи. Вот, анан дагы эмнени айтсам, английский тил үйрөнүү боюнча. Англис тилде атайын мен атайын бир убакытты бөлөм дагы 3 ай тынбай английскийге барып окуйм дей берет да. Ошентип 1 жыл өтөт, 5 жыл өтөт, 10 жыл өтөт, дагы эле английскийди окубай жүрөт. Азыр интернетте сонун приложениялар бар. Сен аны бир жолу жүктөп коесуң, күн сайын 5 мүнөт, 10 мүнөт английский тилин окуйсуң. Даже илимий окумуштуулар айтыптыр, эгерде тил үйрөнгүң келсе, күн сайын үзгүлтүксүз 15 мүнөттөй окуй бер дейт да. Күн сайын 15 мүнөттөн окуй берсеңиз, уже 3-4 айдан кийин ошол тилде кадимкидей сүйлөп баштайт экенсиз. Бизде мисал үчүн жабык өнүгүү клуб бар, азыр 44 мүчөбүз бар. Ошол жака дагы мен англис тилин окуйм, кандай приложение бар десе бөлүшүп турам да, мына моундай приложенияны жүктөп ал, акысыз окуй бересиң деп. Кадимкидей биздин бир мүчөбүз бар, аябай ыраазычылыгын күн сайын айтып эле эскертип турат да. Азыр уже англисче сүйлөп калдым деп. Ошон үчүн мен сиздерге эмне айткым келет? Дайыма узак мөөнөттө мага стабилдүү түрдө чоң ийгилик алып келчү кандай кыймыл аракеттерди жасашым керек. Мен үчүн ушул узак мөөнөттө маанилүү боло турчу кайсы кыймыл аракеттерди күн сайын аста болсо жасашым керек деп ошону жазып алып, күн сайын жасашыңыз керек да. Мына мисал үчүн эрте менен бал кошулган жылы суу ичсеңиз, бүт токсиндер, ичиңиздеги мындай зыян келтирген микробтун баары өлөт дагы, пищеварительный канал бүт жактан ден соолугуңузда пайда келтирип, иммунитетиңизди бекем кармап жүрөт да. Просто эрте менен ошол 1 столовый ложка бал салынган жылуу сууну, кайнак сууну ичсеңиз, ошол пайдалуу. Бул бир. Экинчиден болгону 10 мүнөт физзарядка жасайсыңар да. Кааласаңыз проветривать этип терезени ачып жакшы желдетип аласыз дагы, анан 10 мүнөттөй физзарядка жасайсыз. Үчүнчүдөн 5-10 мүнөт ошол английскийиңизди окуп коюңуз. Мына болду. Ушул 4 эле нерсени эрте менен жасап койдуңуз, көп болсо бир жарым саат 40 мүнөт убакытыңыз кетти да. Андан кийин башка жумуштарды жасай бериңиз. Каалаганча шашпай башка жумуштарыңарды бүтүрө бериңиз да. Ошентип отуруп сиз көрөсүз, мына 5 жылдын ичинде аябай чоң ийгиликтерди жарата баштайсыз да. Көп адамдар койчу аныңды, кийин деле убакыт таап ошону жасайм дегендер 5 жылдан кийин өтө артта калган болот. Сиз 5 жылдан кийин аябай эле алдыга жылып кеткен болосуз да. Ошондуктан ар бириңиздерге айтам, дисциплина өтө керек. Дисциплинага балдарды кичинекей чактан үйрөтүш керек да. Негизи эле япон системанын балдарды тарбиялоо боюнча 6 жашка чейин аябай эркелетип, абдан жакшы балдарды мындай эркелетип чоңойтуш керек экен да. Көңүл берип, мээрим берип, аябай эркелетип жакшы сүйүү бериш керек экен. Бирок уже 6 жаштан баштап дисциплинага үйрөтүш керек экен. Мына ойносоң, сөзсүз түрдө өзүңдүн ойногон жериңди жыйнайсың. Бул бир да. Экинчиден, телефон убактылуу эле убакыт берилет. Күнүнө мисалы үчүн 1 саат же 1,5 саат, эрте менен түштө кечинде жарым сааттан да. Үчүнчүдөн, кийимиңди өзүңдүн полкаңды жыйнап, кайра кийип, ошол жерден алып өзүң жоопкерчилик мойнуңда деп, ушундай майда нерселерди кадимкидей дисциплинага үйрөтүш керек экен. Ошентип отуруп, ар бир адам дисциплинага үйрөнүп алса, өзүнө эле оңой болот. Анткени адамдын убакыты көп, ал бош убакытын зыян привычкалары менен толтурат да. Мындай эч качан пайда бербеген эле бош курулай жолугушуулар, сөз сүйлөмөйлөр да. Отуруп алып эле бирөөнү ушактамай, анан пайдасыз бир нерсенен сүйлөшмөй да. Экинчиден, интернетти ачып алып эле, мына телефон бардыгыбызда бар, интернет бар, бирок
пайда жагына да колдонсоңуз болот, пайдасыз жакка да колдонсоңуз болот да. Жөн эле TikTok'ты ачып алып листайт эте бергенде эч кандай сизге пайда келбейт да. Ушундай сыяктуу пайдалуу сизге сонун бир темаларды өтүп сабактарды берип атса, ошол эле YouTube'да акысыз сабактар, Instagram'да акысыз пайдалуу сабактар. Мына ушуларды окуй бериңиз, билим ала бериңиз. Бирок жөн эле билим ала бербей, ал айткан пайдалуу хотя бы бир кеңешин жашоодо пайдаланып калыңыз да. Ошентип сиз акырындан бир ийгилик жарата бересиз. Анда эмесе мен сиздерге өтө бир пайдалуу кеңештерди бердим дисциплина боюнча. Чтобы өчүп калбаш үчүн, тыштап салбаш үчүн дайыма алдыда конкреттүү бир картинаны тартып алыңыз да. Мына мен 5 жылдан кийин өзүмдү кандай абалда көргүм келет. Мына мисалы үчүн 5 жылдан кийин кандай үйдө жашап атасыз, кандай адамдар менен жашап атасыз, кандай иш алып барып атасыз, кандай элдерге пайдаңыз тийип атат, кандай ийгиликтерди жараттыңыз. Мына ушуну наглядно сүрөттөп көрүшүңүздөр керек да. Анда эмесе эгер суроолоруңуз болсо бериңиздер. Бул жака дагы суроолорду бериптир, мен ошолорго жооп бере берейин да. Менеджментти бүткөндөр кандай жумуш кылышат дейт. Менеджментти бүткөндөр компанияда менеджер болуп иштешет да. Менеджер дегенде биринчи клиентский сервис, то есть клиенттерди тейлеп алардын суроолоруна жооп, консультация берет. Анан кийин ошол менеджерлерди башкара баштайт, управляющий катары. Андан дагы өсүп кетсе, анда уже чоң управленческий командага кирет да. С мобильного телефона можно выучить язык или надо обязательно на курсы ходить? Мына мен сиздерге бардыгыңыздарга айтып коеюн, жанагыл мен айтып аткан приложение, Duolingo деген приложение да. Аны сиз телефонуңузга көчүрүп аласыз, бүт жактан сизге информация, каналы восприятия деп коет да. То есть сиз маалыматты кабыл алуучу каналдарыңыз иштейт. Көзүңүз иштейт, оозуңуз менен да сүйлөйсүз, кулагыңыз менен дугасыз, плюс тексттерди жазасыз. Ошентип бүт канал воздействия иштеген үчүн сиз телефондон эле ошол тилди үйрөнүп алсаңыз болот, курстарга барбай делечи. Ал дагы илимий окумуштуулар чогулуп алып ошону түзгөн. Да, действительно, бал, инсулин деп атасыз. Конечно, сиз өзүңүздүн диагнозуңузду өзүңүз билесиз да. Эгер эч кандай отклонение болбосо, анда ошо эрте менен жылы сууга бал кошуп ичсеңиз болот. Анан өзүңүздүн диагнозуңузду билип алып туруп эле анан чыңгыз айткандай иче берсеңиз, ал дагы туура эмес да. Агай, мүмкүнчүлүк жок болуп жатса, балалуу болбой эле өтүп кеткен бул норма элеби? Же элдер айткандай жашап өткөндө кыйналып калуу коркунучу барбы? Дейт да. Эми негизи балалуу болуу бул ар бир адамдын мындай каалоосу да. Анткени биз жаралганда эле ошол эң биринчи өзүбүздүн ички каалообуз инстинктивно өзүбүздүн бир наследник калтырып кетүү экен да, же кыз болобу, бала болобу, өзүбүздүн гендерибизди ага берип кеткенге аракет кылат экенбиз да. Тилекке каршы кээ бирөө ден соолуктун айынан балалуу болбой калышы мүмкүн. Бирок экинчи бир жакшы сөз бар да, сен төрөгөн балаң эмес, сен багып чоңойткон балаң деген, ал дагы чын. Эгерде сиз ошентип төрөй албай, балалуу боло албай атсаңыз, анда бирөөнү ошол наристе чагында багып алсаңыз, аябай жакшы тарбия берип чоңойтсоңуз, мына сиз дагы аябай жакшы бул дүйнөдө из калтырган болосуз да. Анткени канча деген ушул кесир кыздар пайда болду, төрөп алып эле балдарын ыргытып аткандар дагы пайда болуп атат да. Андан көрө сиз ошондой ыргыттырбай бирөөнү багып алсаңыз эле, кандай деген бир жакшы бир адамды, инсанды тарбиялап чыгасыз. Үйдө 0 кирешеде отургандарга пайдасы болобу дейт. Мына үйдө 0 кирешеде отуруп пайда кыласың деген сетевой компания, финансовый пирамидалар бардыгы эле алдап кетишет да. Үйдө отуруп эле киреше кыласың. То есть мен ушундайды түшүнбөйм да. Сен үйдө отур, бирок сен эгер элге эч кандай баалуулук бербесең, элге эч кандай пайдаң тийбей атса, кайдан киреше болмок эле. Хорошо, үйдө отур, кандайдыр бир
онлайн жумуш кыл, бирок ошондо дагы пайдаң келтир да. Эгер ошентип пайда келтирсең, анда сен кирешеге табасың да. Анан жөн эле үйдө отуруп алып эле ким эле акча берип койсун. Дисциплина боюнча кайсы автордун китебин сунуштайсыз? Эч кандай китеп сунуштабайм, бир конкреттүү максат коесуз. Ал максатты күнүмдүк кайсы кадамдарды жасасам ошол максатыга жете алам аныктайсыз и күн сайын ошолорду жасайсыз кыймыл аракетти. Жанагы консультация баасы канча дейт. Эгерде менеджерден жанагы курстар боюнча сурасаңыз, консультация бекер, эч кандай акча албайт, анан курсту алсаңар анан акчасын төлөйсүңөр да. Анда эмесе, урматтуу менин көрүүчүлөрүм, сиздер үчүн дисциплина боюнча сабак бердим. Эң маанилүү жерин дагы кайталай кетейин да. Бизге чындап результат бере турчу, жашообузду жакшы бир уровеньге чыгарта турчу бул маанилүү кыймыл аракет. Бирок ал маанилүү кыймыл аракетти жасасаң бүгүн эле результатын бербейт да. Ал узак мөөнөттүн ичинде жакшы результатын берет. Мен сиздерге айттым да, 20 мүнөт китеп окуу, 15 мүнөт тил үйрөнүү, 10 мүнөт физзарядка жазуу. Мына ушул айткандын баары сизге бүгүн эле результат бербейт. Бирок ошону тынымсыз жазай берсеңиз, 1 жылдан кийин эле аябай жакшы результат берет. 5 жыл тынбай жазасаңыз, уже 90% ошол көп адамдардан уже бийик деңгээлде болосуз да. Ошондуктан эң биринчи срочный жумуш эмес, а важный жумуштарга көңүлүңүздү буруңуздар. Биздин көңүлүбүз кайсы тарапка бурулса, ошол тарап гүлдөп өсөт экен. Анда эмесе келиңиздер өзүбүздүн көңүлүбүздү жөн эле курулай, же болбосо жөн эле срочный жака бурбай, маанилүү бизге результат бере турчу тарапка дагы көңүлүбүздү буралы. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар услугаңыздын оборотун 2 эсеге көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%га жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. Миңдеген адамдар бул курсту окуп, кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывтар менен таанышам десеңиздер, Instagram баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп, жана тегерекчелерде отзыв 1 дегенде окуп чыксаңыздар, бардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. 5 кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет. 300дөн ашык жабык эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме-жеке офлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары 9 видео сабактан турган өзүңө ишен деген видео курс дагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот. Сиздер аларга жооп берип мага жөнөтөсүздөр. Мен текшерип сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.